Кеп бар айтылган мына мындай, айтып берсем, арманым ат башындай. А менин жүрөгүмдө толгон арман түгөнбөйт, айтсам күн түн эч басылбай. Эмесе тагдырымды баяндайын, баарысы баштан аяк болсун дайын. Турмуштун бул оош кыйыш жолдору турбайт экен жаркырап бизге дайым. Жашоодо жаштык кезиң кымбат, таттуу, шарактап күн кечкирип, билбей ачуу. Окшошуп күндөр өтүп жаткан кезде жолуктум бир жигитке, Ильяз аттуу. Абалтан ата эненин тилеги ак, баласынын бактысы үчүн далбас урат. Турмуштан өз ордун тапса экен деп, күнү түнү аны ойлоп тынчсызданат. Менсиз чечип коюшкан кудалашып, жаңырталы сөөктү деп бек антташып, бермек болуп калышкан бир адамга, калалы деп кайрадан туугандашып. Ооба, биз элдик салтты тана албайбыз, тарых менен нарк менен биз адамбыз. Канга сиңген кудалашуу салттан улам кээ бир жаштар теңибизди таба албайбыз. Түбөлүктө жашай бер, Чыңгыз ага. Кыргыздын түбү түптүү болгон элден нечендеген азаматтар чыккан, шерлер, касиеттүү, даанышман. Ошол элим зор талант жаратыптыр Чыңгыз деген. Чыгармасы дүйнө элин таң калтырган, жамыйласы Арагонду тамшандырган, керемет сыйкыр күчтүү калеминен нече түр тагдырлар жаратылган. Баа берип, таазим кылып талантыңа, түрк атадан тараган бир элбиз да деп мактанып, бир гана кыргыз эмес, сиз менен сыймыктанчу Орто Азия. Шум ажал сууруп кетти арабыздан, 80 жашка толоор кезде байкатпастан. Өлүм деген өкүмдүгүн кылат тура, алып кетип эч нерсеге карабастан. Ордуңду толтура албай көңүл сыздайт, артыңда калган элиң жоктоп ыйлайт. Эскерип сүрөтүңдү көргөн сайын муң атат, салынып жүрөктү ыйлайт. Элимдин эч түгөнбөс кенже элең, кол жетпеген бийиктеги жылдыз белең. Ордуң болчу кемеңгер сенде адам, кыргызга дагы качан келер экен? Акылга бай алтын сөзүн айтпайт эми, а бирок сүйлөйт анын китептери. Эч качан арабызда болбосо да, элеси эсибизден кетпейт эми. Сенин атың жашайт элдин жүрөгүндө, сактайбыз көңүлүңдүн түнөгүндө. Муундар үчүн жараткан эмгектериң көңөлбөй кала берет түбөлүккө. Чын айтамын, балким, жалган туюлар, Чыңгыз десем, ыр өзүнөн куюлар. Окшош турсам мен Чыңгызды тоолорго, оркойгон тоо улам көзгө урунар. Улуксуң сен учурунда улуу жолду баштаган. Улуксуң сен учурунда улуу жолду баштаган, учу кыйсыз мейкиндикке учуп чыгып, улуу кыргыз элимди укмуштарга байлаган. Унутпайбыз эмгегиңди, улуу муун да кичүү муун, улут үчүн баа жеткис улук болуп туулдуң. Эни жок экен жайылган кенен кулачың, эскирбей тура артыңда калган мурасың. Жаңы эле көрүп жарыла маңдай сүйүндүм, колтуктап турат Мырзагүл Султан Муратын. 2008-жыл, июндун 10 күнү капыстан чолпон жылдыз учуп түштү. Чыңгыз ага, сизди издеп таба албай, каармандарың тартып турат күйүттү. Тоодай кайрат күч кубатыңды эле топтоп, томсоруп толгонайын турат жоктоп. Жараткандын буйругуна баш ийсе да, кайгыга чыдай албай күлүп оңсоп. Даниярдын обону муңду чыгат, шайыр мүнөз Жамила кабак чырттат. Ыйлачудай буркурап Сейит дагы, өзүн кармап турган аран чыдап. Ак кемени күткөн бала Момунчал да, ал Турсун, Ашкан Зөөкүр, Ороскул да, Сейдакмат бекейлери баары келип, жаш тыйылбай көздөрүнөн ыйлашууда. Кызыл жолук салынган Асель дагы сыздап ыйлайт, майышып тартат кайгы. Аны менен азабын тең бөлүшүп, Ильяз, Жантай, Жантурин турат баары. Колго алып Мырзагүлдүн жүз артысын, улам улам сүртүп коюп көздүн жашын, өзгөчө өпкө кагат Султан Мурат. Өңгөктөп көтөрө албай жерден башын. Узатканда Алтынайды окууга эңерчилип, ээлсиреп калган Дүйшөн. Бул кабарды укканда алдан тайды, эми такыр баарына үмүт үзгөн. Кайгысын, азаптарын байкуш Сейде Энтаганы кыдырып кеткен эле. Бул кабарды укканда тура албай, жашын төгүп, бул жерге жетип келди. Азаптарды көп тартса да, жашынан айрылса да, Гүлзараттай атынан мынчалык кайгырбаган. Мына бүгүн Танабайын таанып турду кайратынан. Ошентип каармандарыбыз боздоп ыйлайт, кайра эле келеби деп үмүт кылат. Дүйнөдөн кайтканына ишенишпей, ар кай жактан чурулдап издөө салат. Кылымдарды карышкан ошол күндө тоолор кулап, кыямат селкилдөө, анткени ажырады адамзаты эң кымбат асылынан түбөлүккө. Эзелтеден чечилбеген улуу талаш: канткенде адам уулу адам болот? Адамзат качан чечет, качан коет? Канткенде адам уулу адам болот? Чыңгыз Айтматов.